Эле араттан суу ичет дейбиз. Силер деле ошондой болгонсуңар, футболканы өйдөгө көтөрүп туруп, футболканы сонун эле ошо суу эле. Ол суу мындай азыр мына шаарда аккан тунук суу эмес, ал ылайка суу, кир, кум аралаш суу да. Футболканын аркы бетин карасаң, кум менен ылай топтолуп калган болот го, калганы оозуңа кирип кеткен болот. Тиштериң кычырап жүрөсүң, кычыр кычыр. Азыркы балдарга ушу ооруп калбасын деп шаар, мамлекет өзү бир таза суу берет. Кранты мындай ачсаң, таза суу берет. Ошого ишенбей, фильтр коюп коюшат азыр. О фильтрден чыккан сууну дагы ишенбесең, кайнатып, кайнаган суунун бетин алып, калганын төгүп берет. Анан ошол сууну комнатный температурага түшүрүп, комнатный температурага түшкөн сууну балаңа берсең, ошону эми ичип өтүп кетип атат да. Бул биздин балдар кандай болуп атат, билбейм да.